Avvalambor barcha deputatlarni. Kecha 14 noyabrda O'zbekiston parlamentining mizam chiqaruv palatasi O'zbekiston bilan Qirg'izistonning o'rtasidagi chegaraning ayrim yerlari bo'yicha kelishimdi. Ошондой эле Кемпирабад суу саптагы үчүн биргелешип башкаруу жөнүндө макулдашууну ратификациялоо сунушун карады. Жыйынга премьер-министр Абдулла Арипов катышып, депутаттардын суроолоруна жооп берген. Ариповдун айтымында, Өзбек-Кыргыз чекарасынын 302 чакырымын, анын ичинде талаш жараткан 35 аймакты делимитациялоону соңуна чыгаруу пландалууда. Арипов Кыргызстан менен сүйлөшүү 5 жылга созулганын белгиледи. Депутаттар сунушталган мыйзам долбоорлорун кабыл алышты. Эми бул маселе парламенттин сенатында каралат. Андан соң президенттин кол коюусуна жөнөтүлөт. Буга чейин министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары Камчыбек Ташиев Кыргызстанга жалпысынан 19.699 гектар жер өтүп жатканын, ал эми өзбек тарапка Кемпирабадтын суу алдындагы 4485 гектар жери берилерин, Кемпирабадты эки өлкө биргелешип башкараарын жар салган.